Кагылам ата, караның кубат дем берет. 30 айылынын аксакалы, Улуу Ата Мекендик согуштун ардагери, биздин сыймыгыбыз, касиеттүү чоң атабыз, сиздин 100 жылдык мааракеңиз кут болсун! Атакем Отсулдун урпагы, атасы Жакшылык, энеси Тотугуш, бир туугандары Алагуш, Садыбакаш. Атам Улуу Ата Мекендик согуштун ардагери, согушта 7 жыл кызмат өтөгөн. Бейиштин төрү эненин таманынын алдында демекчи, чоң энем менен 62 жыл бактылуу өмүр сүрдүңүз. Ата аска зоо, эне боорундагы булак, бала ортосунда жанып турган шамчырак демекчи, балдарыңыз Тамара, Сталбек, Роза, Мурат, Турат, Жыргалбек, Чынара, Жеңиш, Гүлжан, Ырысбек, Талайкүл, Жаңылкан, Руслан, алар дагы чоң ата, чоң эне, тай ата, тай эне болуп турушат. Ата, сиздин акыл насааттарыңыз бизге дем берет. Ар дайым элиң үчүн жаша, келечегиңди ойло, мени уят карба, барган жериңди сыйла деп барган сайын бизге дем, күч, тарбия берип турасыз. Атаке, атоо менин, буйрук берсин, баарын угайын, бутуңду өөп кызмат кылайын. Ата, жаратканым буйруп, сизге, энеме, ата энелерибизге алтын тажы кийгизели. Аллахым сизден, бизден ыраазы болсун. Батаңыз бизге теңдешсиз бакыт, чоң белек.